Сузак районунун тургуну Анзура Тарапбаева 80 сотик үлүш жеринде беде жана жүгөрү эккен. Суга суунун жетишсиздигинен улам эккен эгиндеринин өсүүсү жайлашкан. Мындан улам ал эгиндерин таштап коюуга мажбур болгон. Жерди 50 сомдон айдатып атабыз, жүгөрү эгип атабыз, ону кайта малалатып неме кылышы менен 60-70ке түшүп атат жерди расходу. Расташы. Өзүм бала чакам экти. Мына шуну менен бир жайганга суу жок. Апрелдеги эккен маке шу жүгөрү. Шу ойча калып кетип атат. Мына биринчи оруму орулганга 1 ай болуп атат. Мына беди калып атат. Суу жок. Экинчинин акыбалы шу. Кургап атат. Эми булардан кандай үмүт кылабыз? Же өзүбүзгө жок, же малыбызга жок калдык биз. Сузак районунун Мундуз айылында суга суу 30 жылдан бери жетишсиз. 70тен ашык кожолук жашаган айылда көп жылдан бери чечилбеген бул маселе жергиликтүүлөрдүн көкөй кескен көйгөйүнө айланган. Суунун тартыштыгынан тажаган тургундар айыл өкмөттөн тарта акимге чейин кайрылышкан. Бирок кайрылуусуна жергиликтүү бийликтен жооп ала алышкан эмес. Скважина бар, бир айылда, бир айда бир өчүрүп келет. Эккен эгинибиз кургап атат, бир жок. Азыр мынакта эгилген эгиндерибиз суу жок, кургап жатат. Айдаткан бойдон расходлуп алып жатат. Эккен дагы жок, суу жогунан. Ошол жерден туура бизге жок дегенде мына өкмөттүн колунда бар трактору. Ошо алып келип узун кылып, жакшына кылып, чукур кылып бизге өтө турган суу көйлө берсе, элдерибиз сондан болсо ham пайдаланып турат эле. Скважина көйлө дейт, скважинаны азыр эч ким көйлө бербейт. Мисалы үчүн. Кана энди колдон келсе көйлө берсе дагы эле жакшы да. Кышта башып мына арыктарда суу жок. Азыр жаздын күнүдө скважина суу келет, башка суу жок. Мундуз айылында 2 жеке менчик суу скважина бар. Бул скважиналардан жергиликтүү тургундар кезектешип сууну саатына 50 сомдон төлөп сатып алышат. Деген менен бир скважина 6 гектар аянтка гана сууну жеткирип берет. Мындан улам айдоо аянттарына суу толугу менен жетпей, тургундарды бир тобу уралантты. Алар жергиликтүү бийликтен суга суу маселесин чечип берүүсүн талап кылууда. Эми бизге өкмөттөн жардам болсо, башка эмеден болсо, эме кылышын билбей калдык да биз. Бизге толку суу деле чечип берилет десе, ошо суу дем чече албайт. Биздин талабыбыз толку ушу 2 скважина чыгарып берсе болду, ондан башка өкмөткө талабыбыз жок. Мундуз айылы караган Сайпидин Атабеков айыл өкмөтү бул маселени чечүү үчүн суу скважинасы курулуп жаткандыгын айтышат. Ошондой эле суу пайдалануучулар бирикмеси тарабынан да суга суу менен камсыздоо иштери жүрүп жаткандыгын белгилешет. Биз азыр колубуздан келгенче жардам берип атабыз. Ошол жактарга суу чыгарып атабыз, скважиналарды казып атабыз. Өткөн эстеле бар биз бир эмес 2 насос алып бердик. Ошо скважина сууга салынган 10-8 насос алып бердик. И жардам берип атабыз. Атабеков айыл өкмөтү Өзбекстандан агып келген сууну пайдаланышат. Бул суу айдоо жерлердин аянттарына жараша айылдарга бегават суу пайдалануучулар бирикмеси тарабынан бөлүштүрүлөт. Бирикме суунун жетишсиздигин жергиликтүүлөр шаалыны көп өлчөмдө эккендиги менен байланыштырат. Ооба, жетиштүүлөр. Бу жерден комбрат Өзбекстандан чыгат, Найман айылыбыздан бөлүнөт. Бuyagы Бегават, Ават деген айылыбызга өзүнүн рекасы бар. Ошонун негизинде заявкасына карап, гектарга карап суудун бөлдөбүз. Мен ишке келип айттым, шу шаалыларды азайтсак, бүгүнкү күндө Жида, Мундуз, бардык жерде шааллар көп да, Атабекте шаалларга көп суу кеткенден бүгүнкү күндө биз суу тартыштык кыйынчылык шуга келди да. Сузак районунун Сайпидин Атабеков айыл өкмөтүндө жалпы 3100 гектар айдоо жерлери бар. Ал эми Мундуз айылында 250 гектар айдоо аянты бар. Анын 100 гектардан ашыгы шаалы жана жүгөрү болуп эсептелет. Акылай Карабаева, Замирбек Тойчубаев, Регион.